Өлкөбүздөгү оорулуу темалардын бири бул чек ара маселеси. Шаар тургундарын чек ара көйгөйү ойлондурабы же жокпу, сиздер менен бирге билебиз. Конечно, батыраак чечилсе баарыбыз Кыргызстаныбызга дагы, баардык элдерибизге, баардык жашообузга оң жагына чечилсе бизге ошол ылайыктуу деп ойлойм да. Чек ара маселеси аябай ойлондурат. Себеби Өзбекстан бизге жакын, Алабуканын жанынан өтөбүз. Айланайын, биздин жолдун жанына эле келип калган да. Бул баягы илгерки карта менен караганда кыргыздарда аябай сонун болгонго канча жер. Фергана мисалы үчүн биздин кыргыздарга илгертен ошо ата бабаларыбыз өткөн жерлер эле. Эми азыр көрсөм ыйлагым келет. Кайсы жерди карабай Кыргызстан жерки кичинекей болуп бараткан сайын жүрөгүм ооруйт. Батыраак жетиш керек аны. Мен аны эми жаңы өкмөт, аны президент аны чечиш керек. Аны антпесе болбойт. Себеби биздин баягы Советский Союз мезгилиндеги уже баягы понятие, баягы орусча айтканда уже болбойт ал. Уже конкретно такташ керек. Мына жер биздики, Кыргызстаныкы. Мына жер Өзбекстаныкы. Столб коёбу, мурда мына мен 2-3 жыл мурда жүргөндө мына Өзбекстан Ошко барганда көп жүргөн жерлерди көрөм. Там Узбекский пограничный заминировали дейт аны. Бирдемке чуңкурлар казып коюп тиги, а биздики эмне андай жасабайт? Бизде дагы пограничниктер бар, нормальный, жакшы жүрүшөт. Аны такташ керек, анын сөз жок. Келечекте бизди балдарыбызга ошентип Тажикстан, Өзбекстан бир кадамдан болсо да таштап келе берсе, ошол эле биздин жерибиз калбай калат го деп ойлойм. Ошон үчүн чек араларга завод фабрикаларды, мындай жаштар иштей турган ишканаларды салып өнүктүрсө, ошол жерде адамдар Бишкек карап, дагы башка жака карап качпастан ошол жерде иштеп, кайра биздин жерлерибиз өнүгөт болчу. Эми чек ара маселеси ойлондурат, конечно, баардык эле граждандарды ойлондурат да. Тынч бул бүтпөгөн маселени чечсе болмок, жакшылап эле өкмөт. Тынч болгон жакшы да чек ара. Эң негизги маселе ошол да биздеги. Эми батса десе ушул жолу жакшы да баардык иштин. Кеч болсо узарып кетсе ал деле көп проблема болот да. Ошон үчүн эрте чечилген жакшы болот. Эми Тажикстан мэри келаткандары ошо тажикти чек араны жакшылап тактап алса жакшы да, бирче чечилгени жакшы да чек араны. Антпесе азыр Казакстан деле кирип келатат, Тажикстан деле кирип келатат.